Жумушка чакырсам, келбейт, чөбөрө болайын деп. Мен чөбүм море, никакой личной жизни, чуркап жүрөм күнү түнү. Жумушка чакырса, чөбөрөм, мен чөбүшүм керек дептир. Бирөөнө отпуска жок, түшүндүңүзбү? Никому. Даже президент иштеп атат без отпуска. Кабинетте кондиционерди ким карайт? Завхоз. Канча кондиционер бар бизде? Почти баардыгы кабинеттерде бар, бир алты жерде неме иштебейт, кондиционер. Кондиционер баарын өчүрүп коелар бүгүн, без кондиционера. Кондиционер ылайык иш кылган жок баардыгычы, түшүндүңүзбү? Баарын без кондиционер отурушсун. Кондиционерге ылайык иш кылган жок. Ал жерде алардын жумушуна караганда кондиционерге акча көбүрөөк кетип калды, светке.